Мен биринчи курста келгенде Бишкектен жүрүм туруму боюнча бизге лекция окуп беришкен. Биринчи курста. Ректор баш болуп Журавлев Владимир Михайлович деген. Айылдан келдиңер, Ломоносовтагы жөө келген, силер де келдиңер окуганы. Бирок бул деген столица Кыргызстанда. Жерге түкүрбөгүлө, какырбагыла, батын кеңери таза кылгыла, кир кийим менен троллейбуска кирбегиле, жарандардын баарын коркутпагыла деп ректор өзү лекция окуп баарыбызга. Биз троллейбуска кирердин астында батынкелерибиздин баарын тазалап, кийимдерибиз кирип болсо троллейбуска түшпөй жөө басчыбыз да. Ошондой атмосфераны кайра келтиришибиз керек биз Бишкектин өзүндө. Мына баягы ыраазычылыгын айтып атат, абдан аябай сүйүнүп калды. Жумушка келатканда эле бучиктер менен нервничтетип, жиндүү болуп келчү элек дейт. Баарыбыз. Үйгө баратканда огош бетер дейт, эшикке чыккың келбей, үй бүлөлөрүбүз менен урушуп тытышып эле жатчу элек. Азыр мына ошо жанагы жаңы автомобиль саткан базарыңар жакта Айбек Жанышбек. Автобус келсе, элдин баары артынан жүгүрүп баратып, кайра токтоп калабыз дейт. Кийинкиси дагы келет да, буюрса деп. Азыр уже киши катары жумушка да барып, жумуштайын да келип калдык деп. Мына ошондой эле элдин баары тең өзүн сезиш керек да, Бишкекке келген. Бишкектин центринде семишке саттырбагыла деп канча айтам. Самсы, мамсы бирдеменин баарын саттырбагыла дейбиз. Жакшынакай мероприятиянын баарын өткөзүп атабыз. Тазалык 40 тонна чыгардым мусор. Уят да ошонун баарын. Бөлөк мамлекеттин баарын карап атпайбызбы? Өзүлөрү акырын өзүнүн мусорун алып кетип атат. Ошонун баары тарбия, таалим болот. Астыга ошон үчүн жылышыбыз керек.